Арыстан, Дордой клубуна кош келдиң. Биринчи сезимдериң кандай? Анткени сен биз менен бир нече убакыт өткөрдүң, машыгууларга катышкансың. Ассалому алейкум баршаңызға. Командаға қосылғаныма өте қуаныштымын. Балалар өте жылы қарсы алды. Жаңағы бірінші күннен бастап жақсы тіл табыса бастадық. Командаға атмосфера ұнады, бәрі жақсы. Кыргызстан чемпионатынын оюндарын көрдүң беле, байкадың беле? Кайсы командаларды айта кете аласың же кайсы оюндарды көрдүң стадионго барып же телевизордон көрүп, трансляциядан? Қырғызстан чемпионатын қарап жүрдім, иә, осы Дордой командасын, жаңағы Мурас Юнайтед, Барыс деген командалардың жаңағы қызықты ойындары өте көп. Бір сөзбен айта келе, қарап жүрдім. Дордой команданын курамында атаандаштыкка даярсыңбы? Башкача айтканда, конкуренцияга даярсыңбы? Иә, әрине, дайынбыз. Құдай қаласа, ең бастысы команда ұтып, жеңістерге жетсе болды. Өзімнің үлесімді қосам деген үміттемін, құдай қаласа. Жана биздин көрөрмандарыбызга, фанаттарыбызга кандай бир сөз, кайсы бир мындай послание, месседж бере аласың? Жаңағы ойындарда байқадым, біздің фан сектор дейді ғой, өте жақсы, өте жаңағыдай өте мықты қолдайды. Оларға мың да бір алғыс. Құдай қаласа, одан да жақсы болады деген үміттемін. Рахмет сіздерге, сіздер үшін ойнаймыз. Чоң рахмат, кош келдиң.